бизде Ютуб каналыбыздан азыр биздин операторлорубуз ачып койсо мында каалайм каалай деп. Ал жактан көргөнгө жана укканга мүмкүнчүлүгүңүздөр боло тургандыгын эскертип айта кетели. Бүгүн болсо биз студиябыздагы меймандарыбыз менен сиздер менен биргеликте отуруп, өзгөрүп жаткан жана ааламдашып жаткан дүйнөдөгү журналистикада кандай болуп өзгөрүшү мүмкүн так ушунун алкагында сөз кылабыз сиздер менен биргеликте. Бүгүн биздин студиябыздын мейманы жаш адис, мугалим. Борбор калабызда жайгашкан жогорку окуу жайлардын бирөөндө мугалим болуп иштейт жана өзү дагы журналистика тармагында эмгектенет. Кымбат Болотова эжекебиз, бүгүн биздин студияда саламатсызбы, кош келдиңиз. Саламатсыздарбы. Кандайсыз? Жакшы. Келе жаткан махабат майрамыбыз менен. Рахмат, бирге болсун. Анда эмесе биздин бүгүнкү темабыз журналистика кандай болуп өзгөрүшү мүмкүн. Алдыда учурдун талабы менен, коомдун талабы менен кандай кесиптер актуалдуу болот же болбой калышы мүмкүн, так ушулар тууралуу алкагында сөз кылганга аракет кылабыз. Анда эмесе сөз башынан болсун, кулак сизде. Биринчиден рахмат атайын конок кылып чакырганыңыздарга. Негизи эле журналистика учурда акыркы 3 жылдык болобу, 5 жылдык болобу өтө чоң өзгөрүүлөргө ээ болду десек болот. Мисалы, азыр бир эле журналисттин функциясын техниканын негизинде 5-6 кишинин ордуна бир эле киши аткарышы мүмкүн. Ошол эле камера менен иштөө, оператор жана монтаждоо, соц тармактарга жайгаштыруу бир гана кишинин колунан келет деп айта алам да. Андан тышкары, мисалы, азыр биздин Кыргызстанда толтура мындайча айтканда 60-тан ашык мекемелерде, окуу жайларда ушу журналистика адистигин даярдашат. Ал эми көбүнчөсү эле 60%, 70% бул адистин өзүнүн иш аракетинен жыйынтык келип чыгат деп айта алам да. Сиздер жөн гана багыт бересиздер, ал өзүнүн... Биз багыт беребиз. Адис келечектеги болочоктогу журналист. Биринчи курста базалык окуу курсун үйрөнгөндөн кийин андан ары өзү алып кетиш керек да. Биз сизди мейман кылып бекер чакырган жокпуз, анткени азыркы учурда жаштардын пикири, жаңы жаштар жаңылануу алып келип жатышпайбы? Ошол себептен сиз дагы ушул билим берүүдө, ушул жагында адистерди даярдоодо өзүңүз кызмат кылып келе жатканда, кайсыл жагынан, ушул жагынан ушундай адистерди даярдасак, ушул жагына көңүл бөлсөк деп жаңылануну киргизгенге аракет кылып жатасыз? Мисалы, окуу программаларында көбүнчөсү атайын стандарттар бөлүнгөн. Негизи мамлекеттик стандарттын негизинде эл аралык окуу жайы болобу же болбосо мамлекеттик болобу, алардын эми 40% теориядан, 60% практикадан турат. Негизи эле ошо практиканы көбүнчөсү иш жүзүнө айкалыштыруу аркылуу окуу берсе жакшы болот да. Мисалы, биз медиктерди даярдаган сыяктуу эле журналисттерди дагы биринчи курстан кийин мисалы ал өзүн режиссер катары көрөбү же теле жаатындабы, радио жаатындабы, ошол жака көбүрөөк көңүл бурсак жакшы болмок да. Анткени 4 жылдын ичинде баардыгын жалпы алып эле бере беришет, а 4-курстан кийин жалпы келгенде аябай кыйналышат да студенттер. Өзүн теле жаатында билишпейт же болбосо радио же сайтка жакын экенин кыйналышат да. Ошон үчүн студенттин мүмкүнчүлүгүнө жараша атайын адистештирип бөлгөн туура деп ойлойм. Демек ар бирин мисалы үчүн эми мактанып айта берейин дегенде, биздин Манас университетибизде мисалы үчүн өзүбүздүн сайтыбыз, гезитибиз жана ТВ канал, радиобузда бизде алгач ошолундай болуп балдар практика өтөт деген максат менен ачылып, бирок азыркы учурда биз дүйнө жүзүндө мындай профессионалдуу түрдө эфир алып барып жатпайбызбы? Сиз ушул жаатына көп көңүл бөлүшү керек деп айтат экенсиз да. Ай, рекламалар. Ооба, мисалы сиздер техникасы өнүккөн окуу жайлардын катарына толуктап атпайсыздарбы журналистика жаатында? Негизи башка университеттер дагы жалпы жолунан бири бири менен эме алака түзүп окуу жаатында, анан акыркы 3 жылда мисалы эми азыр академическая мобильность деп коет орусча айтканда, ошол программанын негизинде мисалы АУЦА, Манас менен 6-7 студентти алмаштыруу аркылуу окуу процессин жүргүзсө болот да. Бул дагы кандайдыр бир деңгээлде жумушту алдыга жылдыруу, кесипти салыштыра билүүгө студенттерге чоң салым кошот деп ойлойм. Сиз өзүңүздүн окуу жай тууралуу айта кетсеңиз кененирээк. Кандай?
Атын айтар енді. Айтарыңыз. Біздің оқу жай бұл журналистика жана маалыматтық системалар факультеті БГУ-ның алдыңғы бағыттарын қатарын толықтайды. Негізінен бізде бүткен оқу жайда башқа журналистика адистігін дәрданға салыштырмалу жалпы жолынан береміз. Мысалы, бағытты журналистика. Біз чектөөлөрдү бербейбиз да. Келечектеги журналист кааласа кино тармагына, кааласа теле тармагына, радио, сайт өзлөрү каалаган жака кетишет да. Башка университеттерде мисалы направлениянын профили да болот да. Мисалы эмес режиссер же болбосо теле алып баруучу депчи. А мисалы 4 жылдын ичинде ар кандай өзгөрүүлөр болушу мүмкүн. Келечекте адистин ою өзгөрүшү мүмкүн. Өзүн радио тармагында көрсө, 4-чү курста баягы кино тармагында көрүшү мүмкүн да. Ошол жагынан бул биздин жалпы кандай десем, плюс десек болот да. Ал эми техникалык жактан албетте эл аралык журналистиканын стандарттарына төп келген, аябай ашып кеткен техникаларыбыз жок. Бирок ага карабастан 2-чү курстан баштап ошо жалпы маалымдоо каражаттарынын бардык айдынында практикасын өткөнгө көбүрөөк көңүл бурабыз да, аракет кылабыз. Аракет кылабыз. Ошол практика деп калдыңыз, бизге да эки сулайыңыз келди эле, анда эмесе сиздердин да суроолоруңуздар бар болсо. Саламатсыздар. Ушул модификациянын негизинде кандай кесиптер пайда болот деп ойлойсуз? Келечекте. Келечекте аябай философиялык суроо экен. Азыркы учурда бардык кесиптер негизи кыскартылып жатат. Анын негизгиси, негизги себептердин бири бул кандай десем, искусственный интеллект, анан эмоциональный интеллект деп азыр окумуштуулар дагы чоң ушунун негизинде ойлонуп жатышат. Каалайбызбы, каалабайбызбы, биз азыр техниканын өнүгүшү менен көп жумушчу орундарды кыскартты десек болот. Ошондой эле, мисалы, IT технологияны жакшы билген киши көп жумуштун ролун жалгыз эле аткара алат да азыркы учурда. Ошондой сыяктуу эле, мисалы, журналистикага тагыраак токтолсок, айтышат, мисалы, көп өлкөлөрдө, Азия, Европа өлкөлөрүндө диктордун да кереги жок. Анткени үн жазган атайын робот ведущийлерди жаңылык алып барган роботторду ойлонуштуруп чыктык. Ал нерсе бизге маалым. Анан бирок ага карабастан кандай десем, живое общение, негизи эле жандуу сүйлөшүү, жандуу сүйлөшүү, жандуу эмоцияны берүү, пикир алмашуу, эмоцияны берүү бул алмашкыс нерсе. Ал нерсени түп тамырынан жок болот деп айта албайбыз да. Ал нерсе калат биз менен. Сиз аябай жана гезит сүйүүчүлөрү жөнүндө ошолор сыяктуу айтып кеттиңиз окшойт да. Гезиттер кетет деп атат, жок жок жок, аны окугандар калат деген сөз аңызды айттыңыз окшойт да. Ушундайсыз. Эми гезит туурасында сөз кылсак, негизинде гезит дагы өтө чоң талкууга алынып жатат. Гезиттердин саны да көп, анын аркасында каражаттар турат, кандайдыр бир кишилер турат. Ал нерсеге дагы убакыт келет, балким жок болуп кетиши мүмкүн дегенге мен көбүрөөк ишенем да. Балким тандалып-тандалып, иргелип-иргелип отуруп бир эки саналуусу гана калышы мүмкүн. Насиба. Саламатсыз кымбат эже, менин суроом мындай да. Журналистиканы бүткөн адам башка кесипти дагы өзүн иштей алабы? Анан тескерисинче эле журналистиканы окубаган адам ал журналист боло алабы? Абдан актуалдуу, дайыма берилүүчү суроо. Журналистиканы бүткөн адис албетте анын журналист негизи эле башка кесиптерден айырмаланып өтө түйшүктүү. Себеби журналистиканы бүткөн киши элдин алдында сүйлөө, ошондой эле өзүнүн эмоциясын контролго алуу, эл менен баарлашуу, маектешүү, алар менен иш жүргүзүү, ошондой эле кандай десем, коомдогу боло турчу нерсени тезден тез сезе алуучу киши. Ошондуктан ал журналистиканы бүткөндөн кийин мугалим, ошондой эле
балдар менен иш алып баруу, социалдык тармактарда жана башка жактарда көп эле негизи эле эки жакты алып кеткен журналисттер көп. Андан тышкары журналистика адистигин 4 жыл окуп, ушунчалык жакшы билим алдым деп туруп, камерага иштей албаган дагы адистер бар. Алардын ордун биз көрүп жаткандай эле, мисалы, юридикалык эмесе билими бар. Адистер, ошондой эле экономика, мед айымдардагы азыр эгерде камерага өзүн жакшы көрсөтө алса, алар блогер, журналист. Ошондой эле сиз айткандай блогер дагы болуп кетишет, анткени кандайдыр бир теманын алкагында алар терең анализ жүргүзө алышат да. А журналистика бардыгынан азастан алып үйрөнүшөт да ошол теманы. Негизи журналистиканын кесиби маалымат таратуу да, маалымат берүү. Анан ошол себептен сиздин айтып өткөнүңүзгө дагы мен кошулат элем, жана узкий специализация деп коет го. Мисалы үчүн экономика жаатын жаса турган болсо экономика, укук жаатын жаса турган болсо укук, ушундайлар бизге жетишпегени сезилип кетет. Анткени чын эле эже айткандай, мисалы үчүн биз деле күнүмдүк жашообузду иштеп жатканда бир күнү кайсы актуалдуу тема болсо ошонун алкагында сөз кылыш керек. Бир күнү психологтор менен отуруп алып коомдун социалдык психология жөнүндө анализ жүргүзүп эфир кыла турган болсок, эртең Мирбек Атабеков келип калышы мүмкүн, дагы маданият тууралуу жазып калышыбыз мүмкүн. Ошол себептен кантердесиздер анан ушундай көйгөйлөрдөн качыш үчүн? Мындай көйгөйлөрдөн качыш үчүн негизи эле сиз айтып кеттиңиз го, экономикалык профили менен же болбосо атайын адистешкен журналистиканын багытына бериш керек депчи. Төрт жыл ичинде негизи эле 4 жылдык билим берүү дагы менин оюмча негизи көбүрөөкпү деп да ойлойм да. Эми кыскартыш керек деп айта албайм, бирок кандайдыр бир деңгээлде мисалы 4-нчү жылды балким профилдик практикага бериш керекпи, ушундай сыяктуу жактарын караса болот да. Андан тышкары экономическая журналистика деп коет, ошол экономиканын кандайдыр бир терминологиясы жөнүндө гана сөз кылышат, а анын ичиндеги формулалар анализдерин терең бере алышпайт да. Түшүнүп алдыда мындай прогноз кылып кандай болуп калышы мүмкүн, мисалы үчүн акциялар сатып алыш керекпи, албаш керекпи, сиз айтсаңыз сандар келгенде мээм мондай кайнай баштайт го. Анан адистер дагы жумушка мисалы журналисттер келгенде кадрга иштөөсүн, анан тилин өзүлөрү үйрөтүшөт. Экономика жаатында жакшы сүйлөшсө тиги журналистке караганда тиги киши оптималдуу болот да. Журналист экономиканын терминологиясына үйрөткөнгө дагы убакыт керек болуп калат. Ошол себептен менин оюмча, мен ойлоп атам да мындай өзүмдүн эле мындай пикирим, укук жана коомдук социалдык нерселерди үйрөтө турган жана ошо сиз айткан экономика тууралуу менин оюмча мындай профилдүү журналист кылса керек го деген ойдомун да. Негизи биздин Кыргызстанда ошо экономикалык багытта журналистиканы даярдашкан азыркы учурда факультет эмес, кандайдыр бир кафедранын карамагында болуп калышты, бирок бир эле окуу жайда, ал жеткиликсиз деп ойлойм. Анткени биздин Кыргызстандын келечеги үчүн экономика маселеси, укук маселеси өтө чоң олуттуу маселелердин катарын толуктайт да. Мындай чечүүчү жолдор да деп ошол себептен, анткени журналисттер коомдук пикирди пайда кылып, аларга ошол маалыматты берип, алдында мындай прогноздорду берип алдыда кандай болушу мүмкүн, так ошондорду чагылдырганга аракет кылабыз да. Анда эмесе келечектеги журналисттерге суроолоруңуздар бар болсо булак сиздерде суроолор. Сиздер өзүңүздөр тууралуу айта кетсеңиз кымбат эже, журналистикага кандай келип калдыңыз, канча журналистти даярдап койдуңуз азыркы учурда, жана ошондой эле бүгүн дагы саат 1:30 жакшы бир иш чара болгон турат дедиңиз, ошол тууралуу да сөз кыла кетсеңиз. Негизи эле журналистикага мен мындайча айтканда, бирок случайности не случайны деп айтат го, медицина жаатында же болбосо ошо журналистика тармагына эки негизде ойлонуп келгем. Жыйынтыгында журналистиканы тандадым. Буга чейин мен журналистика тармагында гезиттер иштеп көргөм, андан кийин теле жаатында иштеп көргөм, бирок радио жаатында иштеген эмесмин. Анын учурда бизде сайт өтө актуалдуу болгондуктан азыр келечектеги адистерге менин билим деңгээлим, алардын талабы төп келиш үчүн ошо сайт менен чогуу журналистик
келечекте журналисттерге сабак берип иштейм. Учурда. Бир жарымда эскерүү болот дедиңизби ошол иштерди? Бүгүн студенттердин, ошондой эле келечектеги журналисттердин, учурдагы журналисттердин өтө кооптуу, ийликтүү журналистика айдыңында өтө чоң олуттуу десек болот. Ошонун негизинде Улан Эгизбаевтин бүгүн чоң иш-чарасы болот. Эскерүү көчөтүү эскерүү кечеси. Ал былтыр дагы биздин окуу жайда болгон. Быйыл болсо белгилүү бир чоң мекемеде болот. Ошол жака барып эскер. Анткени менин оюмча ал билимин жогорулатууда. Биз Манас университетин бүтүргөн, бирок билимин жогорулатууда сиздердин жогорку окуу жайда. Экинчи магистратурасын бизден бүткөн. Саясаттануу боюнча. Дагы айта кетсеңиз, эми мисалы үчүн кесип тандоочулардын бою же болсо азыркы учурда ошол алдыда ким болом деп ойлонуп, изденип жаткан жаштарга кандай кеңеш берет элеңиз? Негизи эле келечекте кесип тандоодо АТН-нин дагы ролу абдан чоң. Себеби бюджеттик негиздеги окууларга эле өтсө экен деп эле баягы эмен кесип тандоочуну кыйнап же болбосо кандайдыр бир ошол состоянияга алып келбеш керек да. Кандай десем, келечекте кесиптин ээси өтө чечкиндүү болуш керек. Эгерде өзүн журналист катары көрсө, анда журналистиканы тандаш керек. Эгерде жок, мен кыргыз тилчи мугалим, мен өзүмдү ошол жактан көрөмүн десе, анда ошол жакты тандаш керек. Андан тышкары азыр эч кандай чектөөлөр жок. Мисалы, биринчи курста базалык курс деп кетет бардык жакта. Же тил үйрөтүлөт, же болбосо профилдик сабактарды тереңдетүү болуп саналат. Биринчи курстан кийин алар адистигин алмаштырса болот да. Мисалы, 7 сабакка чейин разница чыкпаса, алар мисалы өзүн журналистика жаатында окуп, жок, мен адабий жаатына жакын экенмин, мен кыргыз тилчи филолог болом десе, анда ал жака которулуп кетсе болот да. Өзү менен терең кесип тандоочу жакшылап ойлонушу керек экен да, айланадагылардын баскысына жана ошол учурдагы кандайдыр бир балда өзүнчө бир кризис болот го адам үчүн. Так ошондон жол табууга өзүн угуш керек экен да. Ар бир адамдын кесиби, анын коомдогу орду, келечеги жана жашоодогу жашоо маңызы да, ал маңызды кандай десем, өтө маанилүү кылуу, жакшы алып баруу бул ар бир ошол кесип тандоочу кишинин колунда да. Туура айтасыз. Анан сиз да айтып калдыңыз, азыркы учурда жалпыга маалымдуу каражаттар өтө эле көп. Социалдык тармактар да өзүнчө, койсок болбойт. Баарыбыз эле өзүбүздүн пикирибизди элдин баарына айтып угузуп таңгуулаганды аябай жакшы көрөбүз. Ошондо колдонулуп жаткан азыркы учурда биз Санарептике өткөндөн кийин көптөгөн каналдар ачылды. Карап көрүп, мындай ошо кандай кемчиликтерин байкайсыз? Өтө азыркы учурда биздин кичинекей Кыргызстан үчүн жалпыга маалымдоо каражаттарынын көп сандап өсүшү албетте бир жагынан алып караганда журналистика төртүнчү бийлик экенин көрсөткөндүгү, ал эми экинчи жагынан алып караганда аларды дагы фильтрациядан өткөрүү, фильтрлөө керектүүсүн алып карап, керексиз эмес окшош коёндой болуп кеткендиги өкүндүрөт да. Мисалы ошол эле эртең мененки көңүл ачуучу программалар, суроолоруна чейин, конокторуна чейин, отурганына чейин алып баруу өзгөчөлүктөрүнө чейин өтө окшош да. Анан ошондуктан дагы аудитория каналдарга да азыр көңүл бурбай калды, бардык эле караган эле жашаганы соц тармактар болуп калды да. Ошол жакты көбүрөөк жакшы көрөбүз дейсиз. Ал эми колдонгон тилдерине кандай карайсыз? Жазуу тили болсун, сүйлөө тили болсун ошол. Мисалы, маданий журналисттин маданият бөлүгү дагы коомдун күзгүсү болгондуктан журналисттер аркылуу бизди башка өлкөлөр билишет. Андан тышкары азыркы учурда жалпыга маалымдоо каражаттары аудиторияны өтө терс маанидеги негативдүү маалыматтарды көп берүүсү өкүндүрөт. Анткени тарыхый өңүттөгү
жана жакшы келечекке болуучу жакшы проекттерди издеп чыгып ошонун үстүндө издешсе жакшы болмок да. Учурда мисалы кайсыл жактан финансы көбүрөөк түшөт ошол жака маани беришет да, ютуб канал ача калышат, хайп жарата калышат деген сыяктуучу. Күнүмдүк утурумдук лампочкелик жеңил желпи маалыматтар, мындайча айтканда биздин азыркы көрүүчүлөрдүн да угуучулардын дагы кулагын, жүрөгүн, баардыгын ээлеп алды десек болот. Анткени өзүңүздөр деле байкагандай негативдүү маалымат тез тарайт, анан ошону элдер бат сиңиришет да. Анан ал бат өтөт, ошондуктан мисалы профессионалдык этикага жатпаган көрүнүштөрдү дагы ютуб аркылуу биз көп просмотр алыш үчүн темаларын коюшат. Туура айтасыз. Ал жагынан да мен да кошула кетем. Өзгөчө журналистикалык этика деп белгилеп айтып өттүңүз. Анткени бул жалпыга маалымдоо каражаттарынын бирден бир максатынын бири бул элдерге маалымат берүү жана тарбиялык дагы жааты бар. Жана бул жаатынан сиз айткандай көрсүн, көбүрөөк лайк жазасын, же болбосо көбүрөөк болсун деп эле ар кандай нерселерди колдоно берүүдөн алыс болууга аракет кылышыбыздар керек. Туура айтып өттүңүз. Ал эми азыр болсо кымбат сизге эркин микрофон. Эмнени суроо калдык, эмнени айтайын дедиңиз эле? Эфирибизди жыйынтыктап жатып сизге эркин микрофон беребиз. Рахмат. Эң биринчи атайын жаштардын үнүн элге жеткириш үчүн мост кылып чакырганыңыздар үчүн чоң рахмат. Ишиңерге ийгилик каалайм. Ошондой эле келечектеги баардык эле жаштарга, журналистика тармагында иштегендерге, ошондой эле журналистика адистигин окуп жатып, бул меники эмес дегендерге кайрылгым келет. Журналистика аркылуу көп жакшы ийгиликтерди багындырса болот жана ал үчүн иштеш керек. Мээдеги лампочкелерди көйгөзүш керек. Туура айтасыз. Силерде да сөзүңөр барбы? Келип бергениңиз үчүн рахмат. Өтө кызыктуу интервью болду. Чакырганыңарга да рахмат. Эми атайын кандай десем өтө жылуу атмосфера болду. Чоң рахмат. Кымбат эже, сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Бизге сурообузга жооп кылып кетип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Анан мен да акыркы суроом калды эле. Жыйынтыктап атса, эрки микрофон берсе болсо кетип. Журналистиканы бүткүп, эсе мугалим болом десең, ал кандай талаптарга ээ болуш керек? Же журналистиканы бүткөн адистердин баарын эле мугалим кылып ала береби? Жок, журналистиканы бүткөн адистердин баардыгын эле мугалим кылып ала бербейт. Негизи эле мугалимдик кесип өтө оор кесип, анткени жоопкерчилиги да чоң. Азыркы учурда жаштардын психологиясы, кабыл алуусу, ошондой эле берүүсү өтө айырмаланат. Ар бир студентти кандай десем, ар бир студенттин көңүлүн, каш кабагын деп коет го, ошону сезе билүү керек. Мисалы 50 студент келсе, анын 50 башка мүнөзү, ошол күнү кандай настроенияда болуп атканын да сезесиң да. Кандай проблема көйгөйлөрү бар. Журналистика адистигинде негизи эле мугалим болуш үчүн магистратураны бүтүш керек. Андан тышкары эл менен иштөө билүү керек. Чоң рахмат. Эми точно сурооңор жокпу деп. Урматтуу каармандарыбыз, сиздер жаңы күндү уктуңуздар. Жаңы күндө биз келечектеги журналистикалык кесиби кандай өзгөрүүлөргө дуушар болушу мүмкүн, эмнеге көңүл бурушубуз керек, так ушуну биз кыска мүнөттүн ичинде сиздер менен биргеликте талкууланга аракет кылдык. Сиздер жаңы күндү уктуңуздар, кайрадан эфир толкундан көрүшүп угушкучакты. Аман болуңуздар. Азыркы биздин эфирибизди эгерде укканга, көргөнгө жетишпей кала турган болсоңуз, биздин Медиа Манас аталышындагы ютуб каналыбыздан кайра кайталап көрүүгө мүмкүнчүлүгүңүздөр бар экендигин эскертебиз. Анда эмесе биздин меймандарыбызга ыраазычылыгыбызды билдиребиз, ийгиликтерди каалайбыз. Жакшы адамдардын жашоосунда жана жолунда баардыгы жакшы болот деген мен ушул философияга аябай ишенем. Кайрадан эфир толкундан көрүшүп угушкучакта аман болуңуздар. Жана урматтуу каармандар, унутпаңыздар, бүгүнкү күндө кайра баштоого жолубузду алмаштырууга мүмкүн эмес. Ошол себептен азыр ушул учурда бактылуу болгонго аракет кылыңыздар. Жана так ушул биздин маектешүүбүздү визуалдык жактан көргөзгөн биздин Медиа Манастын ТВ жамаатына да чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Эфир толкундан кайрадан угушуп көрүшкүчө аман болуңуздар. Манас радиосу. Бизди Instagram жана Facebook'та Медиа Манас аталышында табасыздар. Келгиле достошолу. Радио Манас.